Саламатсыздар бы, НТС телеканалының түз эфирінде жаңылықтар менен танышып алыңыздар, аларды мен Мирзат Муканов айтып берем. Четөлкөлүк ишкерлер менен болгон инвестициялык талаш тартыштарды бейтарап сотко өткөрүп берүүнүн алдында мамлекет менен жазуу түрүндө өз алдынча макулдашуусу болушу керек. Юстиция министрлиги инвестициялар жана бейтарап соттор жөнүндө мыйзамдарына өзгөртүү киргизүүнү демилгеледи. Документ Жогорку Кеңештин конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот укук маселелери жана регламент боюнча комитетинин жыйынында биринчи окууда каралып, бирок колдоо тапкан жок. Көпчүлүк депутаттар бул мыйзам ишке кирсе Кыргызстанга инвестиция салам деген чет өлкөлүк ишкерлер азайып кетиши мүмкүн деген кооптонууларын билдиришти. Мурдагы мыйзамда жазылып турат. Тараптардын бири кайрылуу жолу менен төмөнкүдөй жол жолдордун бирине ылайык талаш татышты кароону суранбаса деп турат. Азыр сиздер өзгөртүп атасыңар. Тараптардын жазуу жүзүндөгү макулдашуусу боюнча, деп э? Эмне өзгөрөт ошондо? То есть, если сейчас по закону, по действующей норме, если инвестор не захотел идти в наш судебный орган, он сам просто идет и обращается в арбитражный суд. Угу. И мы, Кыргызская Республика, автоматически принимаем это то, что мы идем судиться в арбитражном суде. По тому, что мы предлагаем, мы говорим о том, что стороны должны договориться о том, где будет рассматриваться инвестиционный спор, в чем письменного соглашения. Мы не говорим, что это не должен быть арбитражный суд, мы говорим о том, что это должно быть просто письменное соглашение. Игорь, какой тил того жалбасач? Какой тил того жалбаса? Ну, по соглашению у нас в любом случае сейчас в инвестиционных соглашениях уже все это прописывается, Джанар Куванычевич. И кроме того, я же говорю, у нас есть много двухсторонних и многосторонних соглашений о защите инвестиций с более 50, да, таких соглашений, где все это тоже уже прописано. То есть мы здесь просто отзываем свое автоматическое согласие. Я думаю, что нет, потому что мы здесь не умаляем, не ущемляем их права для передачи в арбитражный суд. Мы только говорим здесь о проведении, о том, что это должно быть по обоюдному согласию. Потому что сейчас государство, оно стоит, ну, если инвестор передал, то мы, получается, автоматически принимаем это, что он передает в арбитражный суд. Мы замка горшимын, привозимоим, деке. Рук. Инвесторлар келердин алдында ар бир мамлекеттин эң биринчи мыйзамдарын карайт. Айрыкча ушул эл аралык келишимде кандай мыйзамдарга ушул мамлекет кол койгон, кандай келишимде иштейт, ошондой эле ички мыйзамдар инвесторлорду кандай коргойт. Мыйзамдарды карап, мисалы, чоң мен деген инвесторлор, компаниялар, холдингдер ошонун негизинде ошол мамлекетке инвестиция жумушайт да. Анан биздин мыйзамдар жеке эле мамлекет өзүнө ыңгайлаштырып түзүп алса, инвесторлордун келиши уже кыскарып кетиши мүмкүн же келбей коюшу мүмкүн да. Акыркы убактарда долларды жасап саткандар көбөйдү. Ушундан улам Улуттук банк аны алмаштырууда этият болууну эскертүүдө. Өлкөнүн башкы финансылык мекемеси кардарларды акча алмаштыруу жайларынын кызматкерлеринен валютаны детектордон текшерип берүүсүн талап кылууга чакырды. Ошондой эле акча алмаштыруу жайларынын Улуттук банктын лицензиясы бар же жогуна көңүл буруу керектигин, эгер болсо ал көрүнө жерге илинип коюларын билдирди. Белгилей кетсек, күмөндүү банкноталар мамлекеттик соттук эксперттик кызматы тарабынан экспертизадан өткөрүлөт. Улуттук банк жасалма акча даярдоо гана эмес, жайылтуу менен алектенгендер да кылмыш жаза кодексинин 233 беренесине ылайык жоопкерчиликке тартыла турганын эскертет. Бишкекте уруксаты жок медикаменттерди саткан 30 даркан аныкталды. Маалыматты Саламаттыкты сактоо министрлиги таратты. 4 апрелден тарта өлкө аймагындагы дарканалар, даркана пункттары жана күркөлөр канчалык деңгээлде лицензиялык талаптарды сактап жатканы текшерилип баштаган. Мунун жүрүшүндө уруксаты жок дары-дармек сатканы аныкталган юридикалык жана жеке жактарга карата мыйзам чегинде чаралар көрүлүп жатканы айтылды. Мындай текшерүүлөр Саламаттыкты сактоо министрлиги менен дары-дармек жана медициналык техника департаментинин кызматкерлери менен биргеликте өлкөнүн башка аймактарында жүргүзүлүп жатканы маалым болду. Бул иштер 10 майга чейин уланат.
Кыргыз почтасы мамлекеттик ишканасы акционердик коом болуп кайра уюштурулат. Бул чечимге министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров кол койду. Агалайык мекеме 100% акциясын мамлекеттик менчикте сактап калат. Мындай кадам почта байланышын жакшыртуу максатында жасалып жаткан айтылды. Анын ичине банктык терминалдарга окшош атайын терминалдарды пайдалануу менен жарандарга пенсияларды жана жөлөк пулдарды берүү боюнча кызмат көрсөтүүлөрдүн сапатын жакшыртуу жана спектрин кеңейтүү да киргизилген. Ошондой эле андан ары натыйжалуу өнүктүрүүнү камсыз кылуу үчүн стратегиялык инвесторлордан түз инвестицияларды тартууга шарттарды түзүүгө мүмкүнчүлүк жарала турганы кошумчаланган. Маалыматтарга ылайык, өзгөртүп түзүлгөн Кыргыз почтасы ачык акционердик коомунун акцияларын фондулук биржадан ажыратууга тыюу салына турган болду. Кыргызстанда ушул жумада контролдук калкты каттоо башталат. Өнөктүк 23 апрелден 2 майга чейин алыскы райондордогу эл каттоо менен биргеликте өтөт. Улуттук статистика комитетинин маалыматына ылайык, чогултулган маалымат өлкө жарандары тууралуу так статистиканы чыгаруу үчүн талап кылынат. Эске салсак, калкты жана турак жай фондун каттоонун биринчи этабы 24 марттан 3 апрелге чейин өткөн. Бирок анын алкагында кээ бир кыргызстандык жарандар ар кандай себептер менен каттоого алынбай калганы белгилүү болду. Бул акыркы сааттарга алынган маалыматтар. Саламатта туруңуздар.